Ассалам алейкум, урматтуу биздин кардарлар! Артыбызда турган ушундай болгон сонун үйгө бүгүн Авазбек байкенин үйүнө конокко келип калдык. Үйүнүн жайгашуулары кандай, канча сомго бүттү, бул целый кандай болуп, кантип бизди тандап калды, бүт баардык суроолорго азыр жооп алып, үйүнө конокко келип, ичин көрүп чыгалы деп келдик. Авазбек байке, бизге эми үй жөнүндө маалымат берип, үйдү тааныштырып, көрсөтүп берсеңиз. Биздин бүт эле Авазбек байке да өзү айтат, баардык эле үйлөрүңөргө барсам, Технокөл компаниясынын Хаберт деген фасадный плиткасын колдонуп келсеңер, мен өзгөчөлөнөйүн дедим, меники башкача болсун деп, ушундай фиброцемент. Фибробетон. Фибробетонду тандаптыр. Антрацит менен сочетаниясы өтө сонун болуптур. Киргенде эле. Келиңиздер эми, кириңиздер. Ушундай. Бул жер баягы крыльцо. Бул жер эми ушул бойдон ачык калат. Бул жер үстү баягы вагонка менен кооздолду десек болот. Ошо колонна дагы тоже фибробетон менен чапталган колонна. Терезелерин дагы үйдүн сочетаниясы менен бирдей болсун деп, пластиковый антрацит цветте кылыптыр. Сиздер дагы өзүңүздөрдүн каалооңуздарга жараша ак терезе кылсаңыздар болот, коричневый кылсаңыздар болот, алюминий кылсаңыздар болот. Бунун баары баага келип түздөн түз таасир этет. Киргенде эле ушундай прихожаясы, электромонтаждары ушундай болуп, сонун болуп жасалган. Ар бир точканы биз ушул жактан эле башкарып, өчүрүп, күйгүзүп турганга мүмкүнчүлүк бар. Анан кийин коридор. Коридорго кирсек, үй сонун болуп жаркырап, потолоктору да бийик экен. Анан бул жерде айта кетчү нерсе, бул потологун гипсокартонун дагы биз кылып бергенбиз. Бунун үстүндө болсо жылууланган стяжка да. А бунун баардыгын кардарлар өздөрү тандайт. Если натяжной кыла турган болсок, биз рейка токулган бойдон үстүнө пенопласт таштап туруп, үстүнө жылууланган стяжка коюп коебуз дагы, ошол бойдон тапшырып бере беребиз. А буга Авазбек байке болсо гипсокартон менен обшить этип койгон экен. Обшить этип, сонун кылып, бир шпаклевкасын тартып өткөзүп бердик. Бул жака киргенде, бул жак гостиный комната болуп калдыбы? Бул жер зал. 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 Бул жактан террасага чыгып кеткенге да мүмкүнчүлүк бар экен. Панорамный терезелер коюлган, бүт баардыгы сонун. Бул жак гостиная. Гостиный бөлмөсү. Бул жерде деле ошол панорамный окна. Бул жерди холл кылып колдонууга да болот экен. Ооба. Телевизор көрүп, бүт баардык электромонтаждар бар. Интернет. ТВ зонага отдельный жасалып коюптур. Эң сонун жерлери, баардык эле үйдүн комнаталарын чоң кылып, башка бөлмөлөрүн чоң кылат дагы, санузлуна келгенде кичинертип кое берет да. Сиздики ушундай болуп, сонун болуп, санузлдарыңыз да кенен, өтө чоң болуптур. Ооба. Влагостойкий гипсокартондор чапталган да, аварийный выходдор бүт баардыгы каралган, сантехнический системалар бүт баары бүткөн дагы. Буюрса, Авазбек байке, евроремонтуңуз бүткөндө да келип, жакшы этип, сонун кылып тартып берет экенбиз. Бул болсо баягы орусча айтканда мастер спальня, гардероб санузелу менен. Ооба, азыр бүт эле жаштардын талабы болуп калды бул: өзүнүн гардеробный болсун, өзүнүн жеке санузелу болсун, родительский ушундай болупчу. Бул жакты байкасак, естественный вентиляция да коюлган. Сонун болуп бүтүп калыптыр үйүңүз. Биз принудительный кылганбыз да, бул жерде эмеси бар. Бул жактан өзүңүздөр регулировка кылып турат экенсиздер вентиляцияны? Принудительный. Бул экинчи спальня. Бул экинчи спальня. Кенен, потолоктор бийик. Потолоктун азыр ушул чистовой калганы 3 метр калган экен да. Сонун болуптур. Потолок бийик болгону өзү жакшы да, үйдү кенен көрсөтөт, чоң көрсөтөт, жарык көрсөтөт. Бул үчүнчү спальня. Да, жакшы. Үчүнчү спальня бөлмөсү. Бул жагы болсо кухнясы экен. Кухнясында да дагы мындай сантехнический системалар бүт баардыгы тартылган, электромонтаждар жасалган, өзүнүн чакан ушундай кладовой бөлмөсү менен, продукта, омолору киргизгенге. А бул жактан дагы террасага түз чыгып кеткенге мүмкүнчүлүк бар. Террасасы менен сонун болуп калыптыр, байке. Буюрса, эми ушул үйдө. Агарып, көгөрүп, жакшылыктарды көрүп жүрө бериңиздер. Чоң рахмат. Силердин ишиңерге ийгилик. Силердин жардам менен бүтүп атат. Кудай буюрса, бүттү. Өзүңөр айткандай, баягы 90% биздин жумуш дейсиңер го, бирок 90% болбосо дагы, көпчүлүгү бүтүп калды. Чоң рахмат силерге, рахмат, ишиңерге ийгилик. Ушундай компаниялар көбөйө берсин, өркүндөй берсин. Чоң рахмат. Буюрса, эми биздин компанияга салдырган бир жакшы жерлери, мисалы, эртеңки күнү жаан жаап, кудай сактасын, бир жерлерин тамчы самчы тагып калса, бир жерлери сынып мынып калса, бүт баардык обслуживаниялар, бүт баардык кызматтарды кылып беребиз. Эми өзүбүз сопровождать этип, бүт баардыгын жоопкерчилик мойнуна алгандан кийин до конца. До конца. Чоң рахмат. Мына ушуну менен дагы бир кардарыбыз үйлүү болуп, кубанычына күбө болуп отурабыз. Артымда турган 202 чарчы метр болгон үйдү биз 62 000 долларга салып бердик. Баардыгыбызга ушундай үйлөр насип кылсын. Сиз дагы жакындарыңыз үй салдырам деп ойлонуп жаткан болсо, ушул видеону жиберип коюңуз. Может, алардын жакшылыгына сиз себепчи болуп калышыңыз мүмкүн. Адекс курулуш компаниясы бактылуу үй бүлөгө татыктуу үй, ар дайым кызматыңыздарга даяр.